Фракция чечет, фракция. А сизге предложение болдубу? Болгон. Макул дедиңизби? Извините, а можно спросить, вы уже выдвинули кандидата в спикеры же? Нет, нет. С фракцией две разные вещи. Собственный источник Рахат Садыр Жаныбекова. А где как? Саламатсызбы? Төрагалыкка кимди сунуштайсыздар, көрсөтөсүздөр? Эми төрагалыгын өзүнүн сунуштоо бул фракцияларга. Ооба, ошо Ата Журт Кыргызстан фракциясы. Фракциясына, андан кийин өзүнүн да талапкерин алып чыкканга регламент жол берет. Эми байкап туралы азыр. Сиз өзүңүз алып чыгасызбы? Жок, андай эч пландар жок. Ата Журт Кыргызстан фракциясынан Нурлан Шакиевди алып чыгат деп атышат. Аны билбейм, азыр эми жыйында өздөрү алып чыгат, эгерде маалымат берет. Сиз Сиз бүгүн эле Азыр заседание болот да сиздерде? Эми саат 3кө деп азыр төрагалык кылуучу айым 3кө деп айтты, 3тө кайра чогулабыз. Фракция жыйыны ачык өтөбү? Анан кийин күн тартибиндеги маселелерди карап, регламентте жазылган биринчи күн тартибиндеги маселеде бул жалпы комитеттердин төрагасы шайланат, андан кийин төрага, төрагалардын орун басарлары шайланыш керек. Бул регламентте жазылган беренелер боюнча айтып атам. Ошондуктан саат 3тө жыйын башталса, көрөбүз эми. Жок, фракцияда азыр мындай сүйлөшүүлөр болду да, эми сиз өзүңүздүн баягы коллегаларыңыз менен, кесиптештериңиз менен сүйлөшүү маалында кимди көрсөтөбүз деп атат, эмне деген сөздөр жүрүп атат? Мен эми бир мандаттуу округтан келдим, Манас Ата Журт округунан. Кыргызстанга кирдиңиз азыр, э? Жок. А, кирбедиңизби? Өзүм эми бир Кайсы фракцияга кирейин деген оюңуз бар? Фракцияга кирейин деген оюм жок азыр өзүмдүн. Топ болосуңарбы өзүңөрчү? Азыр эми депутаттардын арасында сүйлөшүүлөр жүрүп атат, анын жыйынтыгы дагы жакында чыгат да. Депутаттык топ болосуздарбы? Азыр эки топ, менин угушума караганда, эки топ түзүлүптүр депутаттык. Анан өздөрүн да тааныштырып айтып кетет го дейм жыйындан кийин. Рахмат. Тиги